жер планетасындагы эң чоң жаныбар. Көк киттер 10 жылдар мурун байрылабай калган тропикалык сууларга кайтып келишти. Акыркы 2 экспедицияда изилдөөчүлөр жана документалдык тасма тарткан режиссерлор сүт эмүүчүлөрүн издеп Сейшел аралдарына келишкен. This is really cool. I've never seen. Бул өтө сонун. Мен киттердин мынчалык көп түрүнүн бир жерде жүрүшүн көргөн эмесмин. Бул жерде жүздөгөн жаныбарлар жүрөт. Абдан таң калыштуу. Бул жандыктар көп жүргөн, экологиялык таза мол аймакка айланды. Бирок 1960 жылдары советтик кит уулоочу кемелер бул сууларда жүздөгөн көк киттерди кармап алып өлтүрүшкөн. Жаныбарлар кайтып келген келбегенин билүү үчүн окумуштуулар атайын кулак салышты. Көк киттердин океан аркылуу жүздөгөн километр аралыкта баарлашуу үчүн колдонгон өтө төмөн жыртыктагы үндөрдү кабыл алууга жөндөмдүү суу астында иштеген микрофондор колдонулду. Бирок окумуштуулар көк киттердин түздөн-түз баарлашып жатканын уга алышкан эмес, деңиздин түйүнөн жаздырууга жана ошол айлардагы үндөрдү талдап чыгууга бир жыл кетти. Бул деңиз гиганттарынын айырмачылыгы болгон өтө төмөн жыртыктагы жоон чыккан үндөрүн аныктоо керек болду. We do know that blue whales worldwide. Биз дүйнө жүзү боюнча көк киттердин көбү коммерциялык уулоонун айынан жок кылынганын билебиз. Биз бир жылдан ашык убакыт бою алардын добуштарына кулак салдык. Бул Сейшел аралдары көк киттер үчүн абдан маанилүү экенин көрсөтүп турат. Ошентип көк киттердин качан жана кайда кетип, кайра кайтып келерин түшүнүү бул чындап эле жакшы. Бул жаратылышты коргоодогу жеңиш. Бул киттер биздин океандар үчүн абдан маанилүү. Алар планетанын жаңылануусун, көмүртекти чоң денесинде кармашат. Алар бир жегенде эле миллион калорияны жей алышат. Жада калса, алардын тезеги башка деңиз жандыктары үчүн маанилүү азыктарды берет. Бул жерде киттердин коммерциялык максатта кармалышы токтогондон бери Сейшел аралдары жапайы жаныбарлар үчүн улуттук сууларын дээрлик 1/3 бөлүгүн расмий түрдө коргоого макулдугун берди. Жаныбарларды массалык түрдө өлтүрүүнү токтотуп, аларга өсүп өркүндөгө мүмкүнчүлүк берилсе, алардын айлана чөйрөсү кыйла жакшыраарын түшүндүк. Окумуштуулар дүйнөдөгү эң чоң киттерин бул аймакты кантип пайдаланып жатканы жана алар бул жерде көбөйүп жатканы тууралуу көбүрөөк билүү үчүн кайтып келүүнү үмүт кылууда. Алар океандарды багындырган эң ири жаныбарлар бул жерге эмнеге кайтып келгенин түшүнүүгө аракет кыла бермекчи.